Эгерде мас тартуунун мөөнөтү шаарда айылда жашап аткан адамга бир күн бир түн дедик. Анда качан айттык, масы кийгенден эмес, дарат бузулуп, мас тарткандан баштап. Ошол мезгилге жеткенде автоматтык түрдө дарат бузулат. Бардыгын чечип туруп башкадан дарат аласыз. Масынын чечип, анан не кыласыз? Башкадан даратасыз. Мисалы үчүн бир адам дараты бар. Неменин убактысы, масынын убактысы бүттү. Сен өзүң даратың бар. Даратың сынган жок. Будильник коюп койдуңуз телефонуңузга. Саат 4-тө, кече 4-тө алгансыз, азыр 4 болот. Тыңк деп келди. Даратыңыз сынды. Бутуңузду чечип, даратыңыз бар болсо, бутуңузду чечип, буту эле жууп кайрмасын кийип алсаңыз боло берет. Себеби бутуңузга гана даратсыздык келди. Калган жагыңызда даратыңыз бар. Суроо. Биз масыга мас тартканыбызда жанагы суунун ийизи калсын деп атпайбыз. Ал ийизи калуу шарт эмес. Ал дегенде ошол жер суулансын деген сөз. Биз көрүп атабызбы, көрбөй атабыз. Пайгамбарыбыздын масынан тартканы көрүнгөн экен. Бул кишиде даки байпактар бар го, масы байпактар. Ошого тарса көрүнбөйт го дейт. Аны микроскоп менен интип карасаңыз суулар бар айылда. Демек, максат ишке ашып атат, иншалла. Бир адам дарат алды да, анан бутун унутуп калды. Же болсо башка жактан алам деди, буту жуулбай калды. Башка жакта дарат алынган, бут эле калган. Канча убакыт керек буту жууганга чейин? Сон суроо, дарат сынбаганга чейин. Бирок бизде муала деген маселе бар да, биринин артынан бирин дарат алуу бул сүннөт. Сүннөттүн соогуна качан илешип калат десе, бетиңизди жуудуңуз, бетиңиздеги суу кургай электе колуңузду жууп калсаңыз, ошол муала болду дейт, сүннөткө жетип калдым дейт. Аны да галымдар эми укмуш чечмелеген да. Аба муътадил болуп турганда дейт. Өтө ысык эмес, өтө суук эмес, салкын эмес, орто болуп турганда бетиңди жуусаң, суу кургай электе чыканагыңды жууганбы, чыканагыңды жуусуң, биринчи бетиңди жуйсуң, а? Биринчи чыканагыңды жуйсуң да. Же бетиңди жуйсуң? Бетти жуйсуңбу? Бетти жуудуң, кийин бетиңдин суусу кургай электе чыканагыңды жууп калсаң, сүннөткө жетиштиң деген сөз. Сүннөттүн соогун алдың деген сөз. Бетиң кургап калгандан кийин колуңду жуусаң, сүннөттөн курук калдың, бирок даратың дарат боло берет. Ошого кийинки дарат бузулганга чейин бутуңузду жууп калсаңыз эмне боло берет? Даратыңыз жада эсеп болот иншалла. Бизде Ханафи мазхабта денеден нажас нерсе кан чыгып туруп, таза жерге аккан болсо дарат сынат деген эреже бар. Укол алганда, эгерде уколду алып атканда бияка чыгып атпайбызбы? Ошол даратты бузат ошо. Себеби аны жанагы шприцтин ичине суу кирип калат, ошону жөн койсоңуз бияка агат болчу да. Демек, даратты бузат. Даратты бузат. Кан алдырганда даратты бузулат. Бизде масыга кайыш болсо, алымдар бир ооздан дурус деген. Азыр окудук, а? Эми масы эмес боло турган болсо, масынын сыпаттары табылына турган болсо, ага да фатва берилген. Кайыш эмес, бирок масынын сыпаттары табылынат. Ошого Чубак устаз жана башка дүйнөдөгү чоң-чоң алымдар даки деген жанагы масы байпакка уруксат берген. Ошонун материал, бирок масынын сыпаттары табылган. Мисалы үчүн бир фарсак басканга болот, суу өтпөйт, бассаң болот, кийсең бутуңда жөн тургузуп койсоң турат деген шарттарын баарын айтып келген дагы ошол даки деген байпакка, же болсо байпак масыга дейличи, байпак десек дагы туура эмес түшүнүп калбасын. Ошого дурусты фатва берген Шейх Таку Усмани фатва берген, Шейх Чубак фатва берген, биз тааныгандардан Салах Абул Хаж көптөгөн алымдар фатва берген. Жаңы пайда болгон маселе. Ошо кышкыга жакшы болот, жеңил болот. Ошонун даки деген фирмага мен кепилдик берип айта алам да, башкасын билбейм. Дакинин оригиналы ошо 2,5-3 миңден жогору болот. Оригинал десеңиз либо жада китайскилер да бар экен, жукала ал болбойт. Азыр ошол жерге келгенибизде сабагыбыз токтоп калды да. Себеби даратты, масыны качан даратты бузат, качан масыга тартылган нерсе бузулат деген аз өкүмдөр келинет. Масынын тешиктери, жыртыктары көп боло турган болсо, ошол жыртык чоң болсо, ал масы тартканга жарабайт деп айтылат.
чоңдугу кандай десе, буттун кичинекей манжаларынын үчөөсү батып кете турган болуш керек дейт. Чыпалак, аты жок, ортоң тешигине батып кете турган болсо, ал маасыга мас тартуу дурус эмес дейт. Ал эми замочкага келгенде себеби маасы мынау томукту жаап турушу керек. Эгерде бирөөнүн дараты сынып, анын үстүнөн мас тарткандан кийин замочка чечилип ылдый кетип калса, болду, немеңиз маасыңыздын дараты сынды. Эми эмне кыласыз? Чечип туруп бутту жууш керек болот. Бир жактын замогу чечилип келсе, эки бутту тең чечиш милдеттүү болот. Бир жагы чечилген жагына жууп алсаң болбойт. Бир жагы чечилдиби, эки жакты тең чечип жууш милдеттүү болот. Алла разы болсун. Суроо. Дарат алып атат, даратты бүтүп, бут эле калганда мурун канап кетти. Анан мурунду кайра жууп коюп, жок, бүтүн дарат бузулду. Кайра нөлдөн баштайсыз. Себеби кан чыгуусу менен бүтүндөй денедеги дарат жокко чыгат. Эми ошол дарат бүт электе, бүтпөстө дебей эле тиш канап кетсе, дарат бузула ушуга жооп берсек эле сонун болот өзүчү, Себеби дараттын ортосундагы, аягындагы иши кыза тиш канап кетсе эмне болот? Тиш канап кетсе, биз Ханафи мазхабта айттык, кан чыккан болсо дарат сынат. Бирок тиш канагандагы өлчөмдү кайсынысы дарат сынат, аны чечип беришибиз керек. Эгерде алымдар биздин китептерде айтат, түкүргөндө кандын өлчөмү түкүрүктөн көп боло турган болсо дарат сынат. Түкүрүңүз жерге. Бир өлчөмдү карайсыз. Кандын өлчөмү түкүрүктөн, шилекейден көп боло турган болсо дарат сынат. Аз болсо, түкүрүк көбүрөөк, бир аз гана кызарып калса дарат сынбайт. Экөө 50-50 болуп калса, этияттан дарат алып кое эле дейт. Бузулуп калган болушу мүмкүн, этияттан дарат алып калган. Аны карап көрүшүбүз керек таксырым. Эгерде ошондой болуп, дайым кан чыгып кетүү коркунучу боло турган болсо, ал үзүрлүүлөргө кириши керек. Үзүрлүү адамдарга кириши керек болот да. Эгерде тынбай эле кан чыгып кете бере турган болсо, бир аз басканда кан чыгып кете турган болсо, жара болсо, кайра кан чыгып кете бере турган болсо, аны үзүрлүүлөрдүн катарына киргизишибиз керек. Үзүрлүүлөр кандай кылат? Ар бир намаздын убактысына дарат алат. Мисалы үчүн пешинге дарат алдыңызбы? Тияңыз канап атса деле жүрөбүз. Башка дарат канага барбасаңыз, уктабасаңыз, даратыңыз барды, тияк канаганы зыян бербейт. Жүрөбүз, асырга азан айтканда даратыңыз автоматтык түрдө бузулат. Себеби ар бир намаздын убактысына дарат алат далчы. Анан асырга дагы дарат аласыз да, тияк канаса жүрөбүз, намазыңызды окуй бересиз. Маасы чечилбейт, эчтеке кылынбайт. Себеби ал үзүрлүү. Анан ошону такташ керек. Үзүрлүүбү, үзүрлүү эмеспи? Үзүрлүү эмес экенин кантип билебиз десе, тынбай бир нерсе кан чыгып туруш керек. Тынбай кан чыгуусу бир намаздын ичине бир канча жолу чыгышы керек. Кансыздандыруу маселеси шариятыбызда кандай каралган? Осака деп атабы? Осакабы, асака, камсыздандыруу. Чуак устаз арам деп фатва берген, азыркылар адал деп, кээбиркиси арам деп фатва берди. Туурасы кандай? Чуак ажы эмне себептен арам деп фатва берген, анын далилдери эмне болгон? Күчтүү суроо. Камсыздандырууну дүйнөдөгү Ханафи аалымдар эки бөлүккө бөлүнгөн. Бирөөсү арам деген, бирөөсү адал деген. Адал деген аалымдар дагы өтө чоң аалымдар, адал дегендер, арам дегендер да чоң аалымдар. Арам дегендер Шетак Усмани, Шейх Сулайман Гауижи, жана башка аалымдар, жана эми башка Ханафи мазхабтан башка да аалымдар. Булар эмне деген? Камсыздандыруу бардык түрү арам деген. Ханафи мазхабта дагы күчтүү аалымдар бар. Шейх Мустафа Зарка деген. Ал кишиге тең келе турган адам жок. Акыркы мезгилде Ханафилердин кайсы аалымыңар бар десе, Мустафа Зарка деп уялбай айта турган аалымыбыз. Ошол киши камсыздандыруу бардык түрүнө дурус деген. Дагы чоң аалым Салах Абул Хаж устаз. Камсыздандыруу дурус деген. Эми чуак устаздын фатвасына келсек, биз мүмкүн болушунча мурдагы устаздарыбыздын сөздөрүн жакшы түшүндүрүп бергенге аракет кылыш керек, ага каршы чыкпастан. Эгерде жакшы түшүндүрүп бир маани чыгаруу мүмкүн болбой калса, анан таксырым ката кеткен экен, туурасы бул дейбиз. Мүмкүн болсо эмне? Жакшы маани чыгарабыз. Чуак устаз эмне себептен арам деген,
деген суроого Чубак устаз арам деген мезгилде камсыздандыруу ыктыярдуу болгон. Ыктыярдуу мезгилде алымдар бирөөсү арам, бирөөсү адал деп атканда ыктыярдуусун этият шарттан арам деген фатваны берген. Себеби адамдар ыктыярдуу болгон. Себеби алымдар эки бирге отпайбы, экөө тең күчтүү алымдар. Азыркы мезгилге кел. Ошол себептен Чубак устаз эмне деген? Арам деген. Себеби ыктыярдуусун албай эле кой. Себеби арам деген алымдар бар деген. Анан кийин ден соолукка болсо макул деген. Демек, ушул жеринде түшүнсөңүз болот да, Чубак устаз эгер арам болсо, дайым арам болуш керек. Ден соолукка дурус боло турбаса, машинеге дурус болуш керек. Неге ден соолукка дурус дагы, машинеге арам болуш керек? Мүмкүн эмес андайчы. Демек, устаз ден соолукка муктаждык бар деген, калгандыгына муктаждык жок дегенде, калган арам кылганда ден соолукка гана муктаж макул деген жанагы болот деген алымдардын пикири менен. Эми биздин азыркы заманга келгенде эмне фатва беришибиз керек? Мындай ээрчип кете беришибиз керекпи бүтүп эле? Чубак устаз ушинтип айткан экен болду деп. Жок. Замандын өзгөрүшү менен фатвалар өзгөрөт деген маселеге кайтабыз. Эми азыркы мезгилде камсыздандыруу милдеттүү болуп калганда эми болот деген алымдардын фатвасын беришибиз керек. Эмне дедиңиз? Себеби мен сизге азыр арам десем, ар бир гайга түшүп 3000 төлөп атканыңызда мен сизге чогуу төлөшөмбү же кандай? Мен көтөрө албайм ал маселени, туурабы? Демек, азыр мажбур болуп калганда шариатка ылайыкташтырыш үчүн болот деген алымдардын фатвасын беребиз да. Азыр мына камсыздандыруу дурус дейбиз. Бир мезгил келип туруп кайра камсыздандыруу ыктыярдуу десе, арам деген фатваны беришибиз мүмкүн. Себеби адамдарга таң каласың да, силер кандай шариат силерге мындай, жок, шариатта муамалат деген маселе бар да. Соода саттык мамилелер бул замандын өзгөрүүсү менен өзгөрүп, жердин өзгөрүүсү менен өзгөрүп тура берет. Ал эми ибадаттар бул өзгөрбөйт. 5-ин 4 рекат парыз. Ижбари болмоктон сага түрмөгө тыкса да 4 парыз. Жума күнү жума бар. Рамазанда ороза кармашыбыз керек. Ибадат өзгөрбөйт. Ал эми муамалат, соода саттыкка окшогон маселелер булар тамдыйми адамдарга ошолордун жашоосун ылайыкташтырып фатва бериш үчүн өзүнүн замандагы аалымдар ылайыкташтырып фатва берет адамдарга оорлук келтирбестен. Себеби ислам дини бардык убакка, бардык адамдарга ыңгайлуу кылып фатва бериш керек. Ибадатта проблема жок. Ороза кармай бер, сени ким тийип атат? Намазыңды окуй бер. Тиги садакаңды бере бер, закатыңды бере бер. Ал маселелер өзгөрбөйт. Ал эми муамалат, соода саттык маселелери замандын өзгөрүүсү менен, мекендин өзгөрүүсү менен өзгөрүп турат. Ар бир замандын аалымдары элдерге ылайыктуу маселени чечип берет. Муфти ким? Муфти адамдар маселе сураганда ошого жеңил кылып, шариаттын чегинен чыкпастан эрежелер менен жооп берген адам. Адамдардын проблемасын чечкен адам муфти. Адамдарга проблеманы создавать эткен муфти эмес. Ал фитначы болот. Келсеңиз болбойт, арам. Жок, арам. Жок, карап көрсөң, барбы? Фатвалар барбы? Себеби Расмул муфти деген бизде фатва берүүнүн эрежелери деген атайын илим бар да. Ошол жерде айтат да, бир алсыз фатва болсо дагы адамдарга ошого муктаж болсо ошого фатва берилет. Бул эмне? Муамалат бабында. Эми 4-чү кылымга чейинки аалымдардын сөздөрүн, андан кийинки аалымдар же Абу Юсуфтун сөзүнө, же Мухаммаддын сөзүнө, же Зуфардын сөзүнө, же Мухаммад ибн Хасан Шейбанин сөзүнө фатва берилет дедик. Ошол эле заманда бир аалым болушу мүмкүн, Абу Юсуфтун сөзүнө фатва берем. Экинчи аалым болушу мүмкүн, мен Мухаммаддын сөзүнө. Экөө тең Ханафи. Кимисин ээрчийбиз? Проблемага ортодо. Туура айттымбы? Ошон үчүн ахлу таржих ва тасхих, ахлу таржих ва тасхих деген ушундай даражага жеткен аалымдар гана ошентип айта алат. Ар ким эмес. Малака фикия деген фикта фатва берүүдө бир малаканы кыргызча эмне дейт? Тажрибага жетиш керек. Ал 30 жылдан кем эмес окуш керек. Ал бүтүндөй Ханафи мазхабтагы эрежелерди, китептерди окуп чыккан болуш керек. Ал захири ривая менен захири ривая эмес ибараларды айырмалап биле алыш керек. Кайсыл каул сахих, кайсыл каул даиф, кайсыл фатва алсыз, кайсыл фатва күчтүү экенин билиш керек. Ошондой даражага жеткен адамдар эмне болот? Ахлу таржих болот.
Ошого 2 адам жетип калды дейlik. 2 адам жетип калганда акит бирөөсүнөн бирөөсү күчтүү болот, сөзсүз түрдө. Күчтүүрөгүн алабыз. Эрежелерге карап туруп. Эгерде экөө бирдей болуп кала турган болсо, анда адам ыктыярдуу болот. Кааласа муну алат, кааласа муну алат. Аны Расмул муфтийде фатва берүүнүн эрежелерин ушундай деп үйрөтөт. Мүмкүн ошондон да бир сабак баштайбыз иншалла. Алла разы болсун. Ар ким эмес да. Ар ким окшогон мүнтүлө айта берет, Абу Юсуф Малака фикыйга жеткен алымдар гана. Анан бир жер бар, Малака фикыйга эч ким жете элек, эң дадил өзү сизсиз да. Ханафи мазхабта. Сиз маселени чечкенге милдеттүүсүз. Башка жок да, Малака фикыйга мүмкүн кыяматка чейин эч ким келбеши мүмкүн. Малака фикыйга жеткен адам. Бирок эң дадил сиз болсоңуз, сиздин фатваңызды эчке сиз дагы карап туруп анан бизди кыйнабай, Биздин дамылалардан ушундай жомок болушу мүмкүн. Бирок мен уга элекмин эч бир дамыладан Аллах бардык жерде деген. Биздин ханафилерден эч ким Аллах бардык жерде деп айтпайт. Буну Жахмилер айтат, Жахм Сафуан ээрчигендер айтат. Буну берки биздин тууганда силер ушундай десиңер деп доомат кылат. Жахм Сафуан ээрчиген бир бидатчы топ. Кээ бир маселелеринде салафилер иттифак ошолор менен. Тозок түгөнөт дегенде экөөнүн пикири бир. Тозок түгөнөт дейт алар. Жахм Сафуандар. Бир мезгил тозок түгөнөт, бардыгы бейишке кирет дейт. Салафилерде да ошондой маселе бар. Ошого биздин ханафи китептердин бирөөсүндө да Аллах бардык жерде деп айтпайт. Жок андай маселе. Биз эмне дейбиз? Аллах Таала мекенсиз бар дейбиз. Аллах Таала заманды, мекенди жараткан зат, заман менен мекен жок мезгилде Аллах Таала бар болчу, болду, бүттү. Аллах Тааланын бир сыпаты бар, ал сыпат эч качан эзелтеден ошол сыпат болот, ал сыпат жаңыланбайт. Аллах Таала алим, илимдүү болгон, эзелтеден алим. Мурда жахил болуп, азыр алым болуп калбайт. Ал эми истива деген мааниде Аллах Таала аршта отурат деп маани берсе, арш жаралынган. Анда арш жарал электе Аллах Таала отурган эмеспи? Истива деген сыпат силерде хадис, жаңы пайда болгон нерсеби? Эгер ошондой десең, анда куфур болот. Аллах Таалага жаңы сыпат пайда болбойт. Аллах Таала эзелтеден бир сыпат менен сыпаттанат. Аллах сами, угуучу, эзелтеден угуучу. Ал мурда угуучу эмес, кийин угуучу болуп калбайт. Истива аршка отурду деген нерсе, Аллах Таала эзелтеден аршка отуруш керек өзү. Антейин десең, арш кече жаралынган. Махлук. Демек, жарал электен мурда Аллах Таала истива болбоду деген сөз чыгат. Андай боло турган болсо, эгер истиваны Аллах Таала аршты жарат турган истива болду десең, Аллах Таалага жаңы сыпаттап келген боласың. Аллах Таала аршта отуратса куфур. Анда столго муктаж болот, анын дене деп сыпатталынат. Ал эки дене бири-бирине тийди. Кой, Кудай сакта, жаман нерсе. Биздин ахлүсүнөн бардыгында маулидти болот дейт. Маулид деген пайгамбарыбызды эстөө, туулган күнүндө ошого салават айтуу, анын тарыхын окуу. Бирок маулидибиз акыркы мезгилдерде моюнга алышыбыз керек, өзүнүн максатынан чыгып кетти. Концерт болуп, бир нерсе болуп, маулид деген нерсе ошол күнү пайгамбарыбыздын урматы, пайгамбарыбыздын илими, пайгамбарыбыздын өмүр баяны айтылыш керек да. Биздики концерт болуп, билет сатылып, бир нерсе болуп, дамылалар барып, бир жактан миң уруш жаңжал, акырында бир нерселер ойнотулуп, умбура берилип, маулидтин өзүнүн максатынан чыгып кетет. Маулид деген ошол күнү пайгамбарыбыздын өмүр баянын изилдөө, пайгамбарыбыз жөнүндө салават айтуу. Эмнеге туулган күнү пайгамбардын достолса, пайгамбарыбыз өзү тоскону экен, биз тоспойбузбу? Анан алымдар ижма болгон. Маулид дурусбу? Дурус деп. Имам Суюти атайын маулид боюнча китеп. Менде 100гө жакын китеп бар маулид боюнча. Алымдар дурус деген болду. Анан кээ бир адамдар дурус эмес десе, дурус эмес. Адамдардын баары бир пикирде келиши милдеттүү эмес. Ошон үчүн айтабыз, хадистердин хадистин пайгамбарыбыздын максаты эмне экенин билиш милдет болуп атпайбы бизге. Эгерде мен хадистин кыргызчасын окуп алдым, пайгамбарыбыз башкача мааниде айткан, анын котормочу башкача которуп койду. Пайгамбарыбыздын максатынан чыгып кетип атпайбы? Ошон үчүн пайгамбарыбыздын максаты эмне экендигин хадисти чечмелеген алымдар чечип берет. Ошон үчүн ар ким хадисти окуп өзү түшүнбөшү керек. Ошон үчүн хадисти, Куранды сөзмө-сөз которгон жакшы эмес деп айтып атканыбыз ошо. Чечмеси менен которуш керек кишине. Максаты эмне пайгамбарыбыздын? Хадис сөзмө-сөз котордуң, максаты эмне? Аны которсоң, адамдар кыргызчаны окутканда, орусча окутканда максатын түшүнө турган болуш керек. Алымдар чечмелеп койгон аны.
Bizi namazda kindiktин астына koyуу боюнча, колду киндиктин астына коюу боюнча hadistin darajасы кандай dedi. Ali radıyallahu anhudan kelgen hadis. Men şunu janagı tema kılıp sabak kılıp atpayız. Tiyaktaç ötköndö İmam Malik'tin sözü boyunca sabak kıldık. Andan keyin İbn Kasir'de Allah Taala arşta oturat degendigi boyunca söylödük. Şul boyunca da özünce sabak kılabız. Bütünдөй hadislerdi top kanday mani beriledi. Azır oşo kıska aytıp koyarayın. Bizim Hanafi mazhabda kindiktin астына koyuu sünnet dep aytılınat. Bunu Ali radıyallahu anhudan rivayet kılan hadise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kindiktin астына kolun koydu deydi. Biroq anın içinde Abdurrahman ibn İshaq degen rawi hadis rivayet kılan adam var. Oşol alsız. Oşondan ulam alımlar ki bizge domat aytkanda mına siler dalil kılıp atkan hadis alsız sebebi Abdurrahman ibn İshaq zayıf alsız deydi. Oşondan da meseleler alsız bolup kaldı deydi. Ağa жооп берип айтылабыз. Al hadis o zayıf bolup kaldı, biroq sen menen maga zayıf. Abu Hanifaga zayıf emes al. Abu Hanifa 150-yılı kindiktin астына koyuş gerek dep erejeni жазып, bul dünödөн ötüp ketkenden keyin 200 yıldan keyin törөлgөн Abdurrahman ibn İshaq. Anan hadis mintip keledi Peygamberimiz Ali anan mintip kelip Abu Hanifa Abdurrahman ibn İshaq 200 yıldan keyin oşo hadisleri rivayet kılıp alsız bolup kaldı. Al sağa alsız. Abu Hanifa'ga alsız emes. Mağa alsız. Sebebi bizge jetip kelişine. Abu Hanifa al hadis alsız bol elekte algan. Abu Hanifa fiqti erejen tüzüp, oşol erejesinde kindiktin астына koldu koyuş gerek dep 150-yılı aytıp бүтüp ölüp kalgan. Abdurrahman ibn İshaq 201-yılı törölgön. Anan hadis zayıf bolup da. Bul bir. Ekinçisi Musannaf İbn Abi Şeyba degen dagı bir çoğun kitap var. Aljada Vail ibn Hujr degen sahabadan da rivayet kılata. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kindiktin астына kolun koydu dedi. Bu hadis hasan hadis, delilge jaray turgan hadis. Dagı başka meseleler var. Anı bugünkü atayın sabakta жооп беребиz. Jana köküröğüne koygondordun hadisinin alsız ekendigin, bizning hadistin күчтүү ekendigin, Abdurrahman ibn İshaq'tın ömrü bayanına Abu Hanifa kaçan aytkan, kitaplarda emne degen bardığına özünçö bir vakt berip жооп bereriz inşallah. Ve sallallahu teala hayr halk Muhammed ve ala ali ve sahbe ecmaîn. Amin. Allah Teala şu algan ilimlerimiz faydalı ilimlerden kılsın. Allah'ım şu tuğra pikirde, tuğra joldu aytış barыбызга nasip etken bolsun. Allah Teala bardığımızı adaşudan tuğra emes yola getүүдөн özü saktagан bolsun. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Rahmet. Allah'ım razı olsun.